Ынтымақта қабарлардан толық алған шығарылышы анымен таныштырып түз эфирде Адина Досымбетова саламатсыздар ба. Алғаш бүгінгі күнді негізге темалар менен танышалыңыздар. Эсеп палатасы 2013 жылы Ош шаарындағы муниципалдык ишканалар мамлекеттик бюджетке 62 миллион сом зыян келтиргенин айтты. Шаар боюнча 61 миллион сомдук мыйзамсыз ошондой башка багыттарга иштетилген акча каражаттар ачыкка чыкты. Ош шаарынын тургуну Кабылбек Сагынбаев 26 жаштагы кызынын өлүмүнө шаардык төрөткананын дарыгерин күнөөлөп жатат. Турадым да, сага эс болгондо 500 сом бергенде кетпей отурабы элең десем, отурат элем деп ыйлады. Ынтымак Ош шаарындагы улуу ата мекендик согуштун ардагерлери менен тааныштырууну баштады. Өзүбүз апайды салдашка. Апайбыз кандай экенин түшүнбөйбүз. Ошто эки жаранын Сириядагы согушка катышуу үчүн кеткени аныкталды. Бул тууралуу бүгүн Ички иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда Ички иштер министрлигинин 10-чу башкы башкармалыгы диний экстремисттик агымдарды аныктоо максатында Ош шаары жана облусу боюнча оперативдүү иштерди жүргүзгөн. Анын негизинде Кара Суу шаарынын 36 жаштагы тургуну террористтик чакырыктарды жасап жүргөнү аныкталды. Мындан сырткары Ош шаарынын 29 жана 22 жаштагы эки жашоочусу 2013 жылы Сириядагы согушка кетишкени аныкталган. Март айында республиканын калкы үчүн көгүлтүр отунун баасы кубометри 14 сом 20 тыйындан өнөр жай ишканалары, коммерциялык түзүмдөр жана бюджеттик мекемелер үчүн 17 сомду түздү. Бул өткөн айга салыштырмалуу 2% кымбат. Газпром Кыргызстан ишканасынан билдиришкендей, тарифтердин жогорулашы доллардын курсунун көтөрүлүшүнө байланыштуу. Көгүлтүр отунун баасы менен кошо 4 марттан тартып республиканын бардык аймагында дизель отунунун баасы 1 сомго кымбаттады. Ал эми бензиндин баасы мурдагы деңгээлинде калды. Бул тууралуу Нефте трейдерлер ассоциациясынын басма сөз кызматы билдирди. Дизель отунунун наркынын кымбаттап жатышы Россиянын мунай өндүрүмдөрү рыногундагы дүңүнүн сатуу баасынын кымбаттап жатышына байланыштуу. Учурда заводдор 17%дан 20%га чейин дизель отунунун баасын жогорулатышкан. Россияда күйүүчү майдын баасынын кымбатташы жазгы талаа жумуштарынын башталышынан улам суроо талаптын көбөйгөндүгүнөн келип чыгууда. Ошондой эле дүйнөлүк рынокто мунайдын баасы жогорулоодо деп түшүндүрүшөт эксперттер. Мындан улам Кыргызстандын рыногунда март айында күйүүчү майдын акырындап кымбатташы күтүлөт. Эки миң 13 жылы Ош шаарындагы муниципалдык ишканалар мамлекеттик бюджетке 62 миллион сом зыян келтирген. Эсеп палатасынын маалыматында тартип бузуулардын 85% же 52 миллион сому 4 ишканага туура келет. Алардын арасында Ош шаардык мэриясы да бар. 2013 жылы Түштүк калааны Мелис Мырзакматов башкарып турган. Мындан улам айрым депутаттар эсеп палатасынын текшерүүлөрүн саясатташтырып, анын жыйынтыгын мурдагы мэрди каралоо аракети деп баалады. Максатсыз иштетилди делген миллиондор мамлекетке кайтарылабы? Эмне үчүн мекемедеги мыйзам бузуулар 2 жылдан кийин гана ачыкталып жатат? Бул суроолорго кабарчыбыз жооп издеген. Бүгүн Ош шаардык мэриясында коллегиялык жыйын болуп өттү. Күн тартибине 5 маселе коюлуп, анда негизгиси катары 2013 жылдын бюджети талкууланды. Эсеп палатасынын пландык текшерүүсүнүн негизинде аталган жылы 42 ишканадан каржылык мыйзам бузуулар катталган. Булардан каражаттын аз чыгышы, эмгек акыларын негизсиз жана иш сапар чыгымдарын ашыкча төлөө, курулуш иштерине жумшалган сумманы көп бөлүүдө мыйзам бузуулар болгон. 4 ишканадан чыгып атат. Бул кайсы ишканалар? Булар Ош шаардык курулуш башкармалыгы, ал жерден 19 миллион, Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгынан 25 миллион чыгып атат. Андан сырткары мына Ош шаардык мэриясынан 4,5 миллион сом чыгып атат. И Ош шаардык жолдор башкармалыгынан 4 миллион сом. Бардыгы 57 миллион сом. Бирок муну мурдагы мэр лидерлик кылган улуттар биримдиги фракциясынын айрым депутаттары Мелис Мырзахматовду каралоого мүмкүнчүлүк деп баалашты. Ар бир мыйзам бузууга жетекчи эмес тийиштүү органдар жооп берүү керектигин белгилешти. Мен дагы деп айттым, менимче бул саясий именно кечеги чыгарган маалымат. Мен ошон үчүн мэрге дагы айттым, андай маалымат берилиш керек. Мэриянын кылган отчёту деп берсе, анда түшүнүктүү болот. А Мырзахматовдун иштеген 13 жыл дегени бул саясий болуп эсептелет.
Al meyzen buzular ise palatasının tartışmasına sebep olup siyasat karalaştırboğu gerektiği şahar bilgi tarafından belgilendi. Biz şöpü palatanın büyük siyasının neresinde kadega oturup cürüzüklerimiz. Bu cürüzüklerimiz gelip benim düşünüyoruz ayrım bir şu ulukta cürüzüklerimizin deputatları Mırzakmak'ın üstünden bile neyseki oturamız. Biz siyasat ayrımda başımız gerekiyor. Aradan 2 жыл өткөндөн кийин текшерилип жаткан иштен 7 адамга кылмыш иши козголгон. Алардын айрымдары кызматтан бошоп кетишкен, бирок эч кимиси өлкө аймагынан чыгып кете элек. Кылмыш иш тергөө шаардык прокуратурасында тергелип жатат. Тергөө азыр бүтө элек. Тергөөнүн маалыматы менен толук жыйынтык чыгарылгандан кийин белгилүү болот. Азыр 2 кылмыш иш менен биринчи караганда жанагы УМСтеги кетилген кемчиликтер боюнча экөө бириктирилген. Ошентип жалпы 3 иш тергелген катарынча. Учурда 24 миллион сом мамлекетке кайтарылган. Коллегиялык жыйындын соңунда калган 29 миллион сому 15 мартка чейин мамлекетке кайтаруу чечими кабыл алынды. Мындан сырткары жазгы 2 айлык тазалоо иштери, мамлекеттүүлүктү бекемдөө жылынын жыйынтыгы, жеңиштин 70 жылдыгын белгилөө иш-чаралары каралды. Назгүл Ахунова, Хилола Шурова, Заир Абдукеримов, Ынтымак. Баткен шаарында 4 күндөн бери эт сатуучу жайлар жабык турат. Касапчылар шаардагы жападан жалгыз мал союлуучу жерге төлөнчү баанын кымбат болуп жатышына жана малды өз үйлөрүндө союуга тыюу салынышына нааразы. Касапчылар менен жолугушууда Баткен райондук санэпидкөзөмөл борборунун жетекчиси Авазбек Балтабаев үй шартында союлган малдын эти талапка жооп бербегендиктен базарда сатылуусуна уруксат берилбесин билдирди. Шаар жетекчисинин орун басары Адылбек Шадыманов болсо маселенин чечүү үчүн дагы бир мал союучу жай ачуу мерчемделип жатканын айтты. Кечээ кечинде аяктаган сүйлөшүүнүн соңунда мал союлуучу жайда бир баш бодо мал үчүн мурдагыдай 700 сом эмес 500 сом алына турган болду. Бирок буга карабай бүгүн да шаарда эт саткан жайлар ачылган жок. Быйыл жалпы республикалык тестирлөөгө катышкан мектеп окуучулары окуу жайга документ тапшыруу укугуна ээ болуу үчүн негизги суроо-жооптон милдеттүү түрдө 110 упай алышы керек. Предметтик тесттен 60 упай топтоо шарт, мурдагыдай бюджеттик, келишимдик жана сырткы бөлүмдөргө өз-өзүнчө упай ченүү алынып салынды. Бул тууралуу азаттыкка билимди баалоо жана окутуу усулдары борборунан билдиришти. Буга чейин бюджеттик бөлүмгө документ тапшыруу үчүн 110, келишимдик окууга 105, сырткы бөлүмгө 95 упай топтоо керек болчу. Быйыл окуучулардын тест алуу 18 майдан 23 майга чейин 2 баскычта өтөт. Ош шаарынын тургуну Кабылбек Сагынбаев 26 жаштагы кызынын өлүмүнө шаардык төрөткананын дарыгерин күнөөлөп жатат. Анын айтымында медицина кызматкерлери кызын операция кылар алдында өлчөмдөн ашык наркоз беришкен. Мындан улам маркум 43 күн комада жатып эсине келбей каза болгон. Бул окуя учурда соттун кароосунда шаардык төрөтканада дарыгерлердин шалакы мамилесине буга чейин да тургундар нааразылык билдирген. Аталган ооруканада операциядан кийин 2 аял төрөө мүмкүнчүлүгүнөн ажырап, алардын саламаттыгы азырда жакшы эмес. Өз кызынын өлүмүнө дарыгерди айыптаган Кабылбек Сагынбаевдин баяны кийинки сюжетте. Каза болгон Айнура Сагынбаева төрөтканага чейин ооруканага кайрылганда киста пайда болгону маалым болгон. Өткөн жылдын 12 сентябрында Ош шаардык төрөт үйүнө барат. Дарыгерлер ошол эле күнү операция кылууну чечишкен. Операция жолу менен кистаны алуу үчүн кыздын ата-энесинин уруксаты менен наркоз берген. Ал таасир бербегендиктен дагы 3 жолу наркоз беришет. Алда натыйжа бербей оорулуу операцияны токтотууну суранган. Ошентсе да шашылыш түрдө аны уланта беришкен. Мынал жерде кызматтык иликтөө документтери турат. Мына жердечи балдар. Мен ушул жерде азыр мен өзүнүн апасына да көргөзүм келбейт. Жыгылып калышы да мүмкүн. Тирүүлө операция кылып таштаптыр. Кызматтык иликтөө жүргүзүшүптүр. Мына ушул жерде мен бир маалыматты алып алып чачым түктүрдү да. Бирөөсү бутун кармап туруптур. Наркоз таасир этпесе дагы операцияны уланта беришиптир да. Үчүнчүсүн да кызым тоот болуптур. Ошондо дагы уланта бериптир. Ошондо мына Станбектин суроо берген жери бар экен. Эмне себептен силер улада бердиңер? Десе жооп жок. Операция аяктаган соң Айнура комага түшүп калат. Комада 43 күн жаткан соң көз жумган. Маркумдун атасы Айнуранын өлүмүнө анын операция кылган Айнагүл Камбарова жана жардамчы 3 дарыгердин күнөөлүү экенин айтат. Анткени кызы оор абалда жаткан учурда ак халатчандардын бирөө да карап койгон эмес. Анын жанында ата-энеси гана болгон. Наркоздон кийин ал адам кандай кабыл алат? Наркоздон кандай чыгат? Аны билип туруп туруп таштап кетип калган да болду. Реанимацияга да алып чыккан эмес да. Апасына таштап чыгып кетип калышкан.
А мен албурашты үйүнөн таштап келип кисем, баягында аябалда жатат да. Апасы чыңырып. Мен жагын кармай, мен тилин тартып турам, ушул дем алып калсын депчи. Мен кийин ошондой ставкада Хасанова деген жардамчысынан сурадым да. Сага эч болгону 500 сом бергенде кетпей отура белең десем, отурат элем деп ыйлады. Жалгыз кызынан айрылган Кабылбек Сагынбаев операция башталардын алдын дарыгер Айнагүл Камбаровага 10,000 сом берген. Андан сырткары ар бир наркозго да акча алышкан. Сагынбаевдин билдиришинче Айнагүл Камбарова эмгек өргүү учурунда болгонуна карабастан акча алыш үчүн операция жасаган. Буга себеп оорулуунун күндүзү келгенине карабай аны түнкү 12'de бардык дарыгерлер кеткенден кийин операция кылышкан. Ош шаардык төрөтканасынын дарыгери Айнагүл Камбаровага карата айтылган дооматтардын канчалык чындыгы бар экенин билүү үчүн төрөт үйүнө барсак Камбарова ден соолугунун начардыгынан улам жумуш ордунда жок экен. Бул окуя боюнча шаардык төрөткананын жетекчиси буларга токтолду. Келип мен бул жерде жана биздин өзүбүздүн медициналык тергөөнү жүргүзүп десем жана операциялан Камбаров айтты. Мен келгенде бул роддомдо экен. Тиги врачтарга ишенбөчүлүк келтирип аларга операция кылдырбай аттыр дептир. Анан мен келгенден кийин карасам чындап эле кистасы буралып калган экен. Острый живот деп коет бизде медицина. Ошондуктан мен операция алдым деди. Кабылбек Сагынбаев буга чейин тастыктаган маалыматтарга таянып дарыгер Айнагүл Камбарованы пара алуу жана оорулууга кайдыгер караганы үчүн Ош шаардык ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылган. Дарыгерлер үстүнөн көрүлгөн иш чара негизинде тергөө кызматкери тарабынан 119-биринин негизинде иш козголуп, ошол эле учурда соттук медициналык экспертиза дайындалган. Ушул эле төрөт үйүндө Ош шаарынын дагы бир тургуну 37 жаштагы келинде Камбарованын колунан операция болуп оор акыбалда экенин айтат. Кош бойлуу айым түйүлдүк 5 айлык болгондон кийин төрөтканага кайрылган. Дарыгер текшерүүгө алган соң операция жолу менен баланы алыш керек дейт. Ал аяктагандан кийин эле келиндин абалы оорлошуп ичи чоңойо берген. Аны Камбаровага айтса копол мамиле жасаганын 37 жаштагы айым айтат. Акыбалым жакшы болгон эле кайра оорлошуп аттым да. Анакчиге айтсам урушуп сен өз төртүнчү операция болдуң, төртүнчү кесирөө менен төртүнчү кесирөө болдуң, сен өзүң жаның ширен экен деп мынтип бакырып сүйлөйт экен да өзүчү. Мындай эртең менен перевязкага келгенде дагы бутуң түшөр, өлүп калбайсың деп ушундай немелерди айтат да. Да акча берсе карышат экен да булурчу. Любой кембагал деле кетип атканда акча берет деп салчу. Эң кембагал деген адам деле чөтөгүнө 500 сом салат. Ого чейин болуп эле булар акчага карап мамиле кылышат экен да. Бул айым шаардык төрөтканадан оор абалда чыгып облустук ооруканага кайрылат. Оорукананын урология бөлүмүнүн дарыгерлери операция жолу менен анын ичинен 13 литр суу алышкан. Бирок аны шаардык төрөткананын дарыгери Камбарова тарап кетет деп ишендирген экен. Эми жакшы эле лечение кылбай эле операция кылып бардыгын эле кыйнап атат. Анан аз келгенсип дагы жакшына карабайт, мынандай жаман нерселерге дуушар кылып атат да. Мен ошон үчүн городской больницаны же жаап койсун же болсо ушу бомба коюп эле жок эле кылсын деп айтам да ушу. Ош шаардык төрөт стационарынын жетекчиси Мырза Астанбеков билдиргендей, операция акысыз жүрөт. Ар бир адам ооруканадан чыгарда акысыз дарыландым деп кол коюп чыгышат. Мындай документтердин негизинде дарыгерлер акча алганын мойнуна албайт дейт жетекчи. Учурда Ош шаардык төрөткананын дарыгери Айнагүл Камбаровага карата 119-бирене боюнча кылмыш иши козголуп, милдетин талапка ылайык аткарбаган деген айып тагылып, тергөө амалдары жүрүп жатат. Бул окуя боюнча атайын соттук экспертиза түзүлгөн. Акылбек Орозматов, Адина Досунбетова, Азам Бузуриков, Ынтымак. Ош шаарынын жеке ишкери Дилмурат Калилтегини самсаканасынын мыйзамсыз деген жүйө менен бузулушуна бирдин тиешеси жоктугун билдирди. Ал кече күнкү берген маалыматында жаңылышып калганын айтат. Мен бул үчүн ошол мэрдин атына, ошол Русай кафесинин жетекчилигинин атына айтылган сөздөр үчүн кечирим сурайм, катаалчылык менен кетиптир. Мен Русай кафесинин жетекчиси боюнча айтып кетет элем, ал фамилиясы Санжар Кадыров, а Мэрдик Кадырбаев. Аны болсом мага анын бир тууган үкөсү деп тааныштырышкан да көпчүлүгүн. Анан мен ошонун үкөсү деп анын өкө тең Озгурда жашаганына байланыштуу экөө аке үкө деп ойлоп жүргөнмүн да.
Geçe günkü Berüzdö Nur kafesinin samsakanası Ош шаардык курулуш башкармалыгы тарабынан сүрдүрүлгөнүн айткан элек. Анда Дилмурат Калилтегине тиешелүү кызматтардын бул аракетин жаш лидерлерге бут тосуусу деп бааланын айткан. Ал жанында жайгашкан Русай кафеси Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаевдин инисиники экенин айтып, эки кафенин ортосунда атаандашуу болуп, анын иши жүрүшпөй калгандыктан менин самсаканамды бузуп салды деген эле. Быйыл Кыргызстан кышында эле эмес, жаздан тарта Тажикстандан киловатт саатын 2 цент наркында электр кубатын сатып алууну пландап жатат. Кыргызстандын улуттук электр түйүндөр ишканасынын өкүлү Алексей Бородиндин айтымында, учурда Тажикстан менен 6 ай ичинде 3 миллион киловатт саат электр энергиясын алуу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Буга чейин Кыргызстан электр кубаты жаатындагы тартыштан улам коңшу Казакстандан алып келген. Аталган өлкө менен келишим апрель айында соңуна чыгат. Адистер быйылкы кышта өлкөдө энергетикалык каачылык болорун буга чейин бир канча жолу эскерткен. Быйыл Улуу Атан мекендик согуштун 70 жылдыгы белгиленет. 9 май жеңиш күнүн утурлай Ынтымак телеканалы жума сайын Ош шаарындагы согуш ардагерлери менен жакындан тааныштырып турмакчы. Биздин биринчи каарманыбыз Улуу Атан мекендик согуштун ардагери Жумабай Алибаев. Анын согуш күндөрүнүн эскерүүсүн кабарчыбыз Кылымхан Азамат кызы угуп келген. Улуу Атан мекендик согуштун ардагери Жумабай Алибаев 1926 жылы туулган. 1943 жылы 17 жашында согуш талаасына жөнөп кетет да, ал бүткүчө Сталинградда болгон. Согуш жылдарында да кандуу окуяларды эч кимге ыраа көрбөйт. Азыркы жаш муундар тынчтыктын кадырына жетсин деп тилейт. Согушту көргөн адам тынчтыктын кадырына жетет дейт ардагер. Жүрдүк. Өлүндүк. Шүкүрлөр жүрүп. Ардагер жеңиш күнүн поездде тоскон. 1945 жылы согуш бүткөн соң, кичи мекен алайда 12 жыл милиция болуп эмгектенет. Атамекендик согуштун ардагери Жумабай Алибаев учурда ден соолугу бир аз начарлап калгандыктан байбичеси Ажарбы Жоошбаева абышкасы тууралуу айтып берди. Жумабай Алибаев 1954 жылы Ош шаарына келип, андан бери ушул жерде жашайт. Эки уул, эки кыз жана 8 неберенин чоң атасы. Балдары атасынын насаттарын жашоодо пайдаланып келерин айтышат. Анан ошол ынтымак туу болгон үчүн жеңишке чыктык. Силер да ынтымактуу болгулаң, бөлүнбөгүлө деп атам көп өзүнүн жакшы кеңештерин берет эле бизге. Каарманыбыз быйыл 86 жазын тосууда. Учурда ушул күнгө чейин алган медалдарды тагылган костюмун 9 майга карата даярдап жатат. Эскерте кетсек, азыр Ош шаарында Улуу Атан мекендик согуштун 26 ардагери калды. Кылымхан Азамат кызы Шахназа Насирова, Ынтымак. Кезегелер алык жаңылыктарда аны менен кесиптешим Мырзайым Жанибек кызы тааныштырат. Ирактын куралдуу күчтөрүнүн ава соккулары ислам мамлекети тобунун 60'тан ашык согушчанын жок кылды. Өлкө аскерлери күрд жана шиит түзүмдөрүнүн жардамында Тикрит аймагында чабуулду күчөттү. Анткени согушчандардын негизги күчү ушул жерде жайгаштырылган. Тикриттен кийин Мосул шаары бошотуларын куралдуу күчтөрдөн билдиришти. Операцияга 30 000 аскер катышып жатат. Украинанын чыгышында 12 000ге жакын орус аскерлери жикчилдерге көмөктөшүп жатат. Бул тууралуу Берлинде АКШ армиясынын Европа боюнча командачысы Бен Хажес билдирди. Анын айтымында орус күчтөрүнүн арасында аскердик кеңешчилер, аскерий техника сырларын жакшы билгендер бар. Өткөн жылы аннексияланган Крым жарым аралында 29 000 орус аскери жайгаштырылганы айтылууда. Орусия азырынча генералдын айтканына комментарий бере элек.
Женевада эл аралык унаа көргөзмөсү башталды. Анда Лихтенштейндик инженерлер квантовдук аталган электросуперкарлар менен көпчүлүктү таң калтырды. Иш-чарада электр жана экологиялык чактан зыяны аз унааларга басым жасалып жатат. Белгилүү компаниялардын ар бири жаңы машиналарын сунуштады. Бул жылы Volkswagen Passat Европада жыл унаасы деген титулду алгач ирет жеңип алды. Көргөзмөгө 7000 адам катышары болжолдонуп жатат. Донецктеги шахтадагы жарылуудан кеминде 30 адам каза болду. 5 адам күйүк жаратын алышты. Жарылуу учурунда жер алдында 207 кенчи иштеп жаткан. 47 шахтер дайынсыз болуп жатат. Учурда кырсык болгон жерде куткаруучулар иш алып барууда. 2007 жылы ушул эле шахтада жарылуу болуп 106 адам каза болгон эле. Бельгияда жүздөгөн таксисттер Брюссельдин көчөлөрүн тосуп нааразылык акциясын өткөрдү. Лицензия алып эл ташыган айдоочулар Uber кыймылынын транспорттук кызмат көрсөтүшүнө нааразы. Uber аркылуу жүргүнчүлөр негизги ишине кошумча катары жеке ташуу менен алектенген унаа сүйүүчүлөрдү чакыра алат. Алар салык төлөп мыйзамдуу иштегендердин анын талашып жатат дешет митингчилер. Бельгиялык айдоочуларга кошуна өлкөдөгү таксисттер да кошулду. Маалыматтарга ылайык, Uber бул жылы Европада 50 000 унаа сүйүүчү менен макулдашуу түзөт. Сербияда өткөн колбаса фестивалында ашпозчулар узундугу 2 чакырымдан ашкан колбасаны жасашты. Бул үчүн 3,5 тонна эт, 28 кг туз, 5 кг мурч менен сарымсак сартталды. Ушуну менен алар дүйнөлүк рекордду жаңылашты. Коштош. Мына ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгашкан. Ынтымак чекит кежи сайтынан түрдүү маалыматтар менен таанышсаңыздар болот. Ошондой эле кызыктуу берүүлөрдү да көрө аласыздар. Мен сиздер менен коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү болсун, аман болуңуздар. Beşinci Mart'ta ölkü aymağında jaan çachın kütülbөйт. Toolu aymaktarda joldor tongolup, taygak bolot. Şamaldın bağıtı özgörülüp turat, ıldamdığı sekundasında 1-6 metrde tüzöt. Баткен облусунда -2 + 3, эле күндүз 9-14 градус. Ош облусунда 0 градустан 5 градуска чейин жылуу, ал эми күндүз 10-15 градус түзөт. Жалал Абад облусунда түнкүсүн +5, ал эми күндүз 10-15 градус жылуу болот. Нарын облусунда -8 - -13 градус суук, ал эми күндүз -4 + 1 градуска чейин жылуу. Талас өрөөнүндө түнкүсүн -4 + 1, күндүз 9-14 градус түзөт. Ысык Көл өрөөнүндө кечкисин -5, ал эми күндүз 2-7 градус жылуу. Абанын температурасы Чүй өрөөнүндө түнкүсүн -2 + 3, ал эми күндүз 10-15 градус жылуу болот. 5-чи мартта Бишкек шаарында жаан чачын күтүлбөйт. Шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Абанын түнкү температурасы 2 градус жылуу, ал эми күндүз температура 12-14 градус жылуу болот. Ош шаарында жаан чачын күтүлбөйт. Шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Ылдамдыгы секундасына 1-6 метр. Абанын түнкү температурасы 2-4 градус жылуу, ал эми күндүз 12-14 градус жылуу болот.